Коммуналдык кызмат көрсөтүү үчүн төлөм ар бир үй бүлөнүн чыгымдарынын маанилүү бөлүгүнүн бири. Ал эми электр жана жылуулук энергиясы үчүн төлөм өзгөчө кыш мезгилинде көп чыгымды талап кылат эмеспи? Кадимки чыңалуучу лампаларды энергия үнөмдөөчү жарык диоддук приборлорго алмаштыргыла. Жарыктандырууга электр энергиясын колдонуу эң аз 10 эсеге кыскарат. Лампочканы жана плафондорду чаңдан тазалап коюу эле жарыктын 30%га чейин күңүрт тартышын алдын алат. А класстагы энергия керектөөчү тиричилик техникасын сатып алгыла. Мындай техника кадимкиге караганда электр энергиясын 3 эсе аз сарптайт. Батареяларга жылуулук чагылдыргычтарды пайдалангыла. Мында сиздер жылуулукту бекер жоготпой, электр жылыткычтардан баш тартса болот. Батирлерди жана үйлөрдү жылуулоодо заманбап технологияларды пайдалангыла. Күн нурунун панели жана жел генераторлор сыяктуу энергиянын альтернативалуу булактарын пайдалангыла. Сертификаты жок, колдон жасалган приборлорду колдонбогула. Бул кооптуу жана энергияны көп сарптайт. Тиричилик техникасын зарылдыгы жок эле иштеген бойдон кароосуз калтырууга болбойт. Кубаттуу приборлорду бир учурда иштетпегиле. Бөлмөдөн же үйдөн чыкканда жарыкты өчүргүлө. Электр энергиясы — бул заманбап жашоонун энергиясы. Электр энергиясын үнөмдөөнүн ушул жөнөкөй 10 ыкмасын колдонуп, өзүңөрдүн коммуналдык чыгымыңарды кыскарткыла.